И баса мен программист жагын окуп бүткөм. Ал жакта өтө оор коддор менен веб сайттарды создавать эткенди үйрөткөн. Бирок ал кезде мен мээме ал информация өтө оор болуп, иштеп кете алган эмесмин, веб сайт жасаганды билген эмесмин. Бирок азыр ошол кыялым чындыкка айланып отурат. Кыска убакытта жасалма интеллект менен веб сайттарды создавать этип, мисалы, графический дизайнер болуп иштеп жүрүп, мен таплинкти создавать эткенде өтө этияттап алчумун, бир жума, 10 күн мурун алчумун. Азыр болсо мен, мага бир күн эрте эле заказ берип койсо, мен аны кыска убакытта жасап бере алам. Бул өтө сонун нерсе экен. Бул жактан еще презентацияларды, карусельдерди дагы жасасак болот экен. Өтө сонун нерсе. Эгерде сиздердин бизнесиңиздерге сайт керек болсо, мага жазсаңыздар болот.